аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабыл Пиар радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мээрим Асаналы. Бүгүн сиздерге Кыргызстанда эрте турмуш куруу маселесинин тегерегинде кинотасма даярдаган журналист Аида Касымалиева менен маек даярдаганбыз. Бир миң тогуз жүз 1992 жылы болгон. 16 жашымда турмушка чыккам. Мен практика жүрдүм. Жолдошум алып качып кеткен. Жаңы окууга тапшырган маалда мектепти бүтүп, жакшы окуп, анан жакшы ойлорум, жакшы тилектерим бар болчу да. Врач болом деп тилечүмүн, анан 93 жылымын. 23 кызатам. Мен 16 жашымда турмушка чыккам. Почти 16 жашымда тиги күзүндө турмушка чыктым, ала качты. Айда, саламатсызбы? Биз сизди өзүңүздүн документалдык тасмада көтөргөн эрте нике куруу маселесин талкуу үчүн чакырдык. Бирок биз адатта ММК-ларда жарыяланып жаткан фактылар эмес, сиз тасмага тартып жаткан учурда кездешкен жагдайларды сүйлөшкөбүз келип жатат. Эрте турмуш куруу биздин региондо бул маданиятпы же коомдогу көйгөйлөрдүн натыйжасыбы? Спасибо, что пригласили, это очень важная тема. До того, как приступить к фильму, я думала, что мне будет очень сложно найти героинь. Чакырганыңыздарга рахмат. Бул өтө маанилүү тема. Тасманы тартууга киришип жатып, эрте турмуш куруу, артта калган мамлекеттердин көйгөйү, ал эми биздин мамлекет аялдардын укуктарынын сакталышы боюнча бир топ алдыда деген ойдо элем. Кыргызстанда бул кичинекей көйгөйдүн каармандарын табуу мага кыйынга турат деп ойлогом. Бирок баары тескерисинче болду. Биз каармандарды издеп убарада болгон жокпуз. Кайсыл айылга барбай эле сурай баштаган деле, мүмкүн ар бир үчүнчү же экинчи үй бүлөдө эрте турмуш курган аялдарды кездештирдик. Аларды ала качып кетишкен. Тагыраак айтканда, алар турмуш курганга чейин өздөрүнүн болочок күйөөсүн таанышкан да, көрүшкөн да эмес. Ал эми сиздин бул көйгөйдүн натыйжасыбы же маданиятпы деген сурооңузга келе турган болсок, мен бул биздин менталитет, биз ушуга көнүп калганбыз деген жооптон алыс болууга чакырат элем. Бул Советтер Союзунун урашы менен биздин мамлекеттеги экономикалык жана тарыхый процесстердин натыйжасы. Мен муну Кыргызстандагы аялдардын абалы, алардын макамына, билимине жана мүмкүнчүлүктөрүнө байланыштырат элем. Эгер аялдардын ресурстары канчалык көп болсо, ошолордун баары аялдын макамына таасир этет. Бул жерде мүмкүнчүлүк ресурс деп, алардын окууга, жеткиликтүү билим алууга, иштөөгө, жашоодон рахат алууга, иштеп акча табууга, өз мүдөөлөрүн турмушка ашырууга болгон мүмкүнчүлүктөрүн айтып жатам. Эгерде мындай ресурстары жок болсо, анда ата-энелер өз кыздарын батыраак күйөөгө берүүнү каалашат. Анткени алар кошумча жүк жана кошумча түйшүк болуп калышат. Айыл жерлеринде, аймактарда жакыр жашаган үй бүлөлөр үчүн бул экономикалык жактан өтө маанилүү. Ата-энелер кыздарын оюн укпай туруп эле тезирээк макулдашып, аларды күйөөгө берүүнү каалашат. Кыздар ушундай абалда жаңы үй бүлөгө туш болушканда ага буюм катары мамиле кылышып, ал үй жыйнаш керек, кир жууш керек, уй сааш керек, үйгө киреше алып келиш керек, бала төрөш керек деп түшүнүшөт. Аялдарга буюм катары мамиле кылып, аны колдонуп туруп, кийин талаага таштап салса да эч нерсе болбой тургандай мамилелер мени ушунчалык таң калдырды. Воспринимает ее как вещь, которая должна убираться, стирать, доить корову, работать, приносить вот такую прибыль, да, чистить, убираться, рожать детей. Меня просто глубоко поразило, насколько к женщине относится, как будто бы она вещь, что ее можно использовать, а потом выкинуть. Мени үй бүлөдөгү мамиле да ойлондурат. Сиз үй бүлөдөгү ата-энелердин кыздарына болгон мамилесине кайрыла кеттиңиз. Кандай ойлойсуз? Эмне үчүн ата-энелер өздөрү жарык дүйнөгө алып келген, болгон сүйүүлөрүн тартуулап тарбиялаган кызына же кыздарына аягында ушундай мамиле кылышат? Иш жүзүндө ата-энелер өз кыздарынын нааразы экендигин билишет, бирок ага карабай эле өз кыздарын турмушка берип жиберишет. Экинчиден, жолдошунун аялына болгон мамилеси. Тасмадан даана көрүнгөндөй, барып-барып ошол жыйырмага чыкпаган арык кичинекей кыздар турмуштун ар кандай кыйынчылыктарына чыдап, кагылып согулуп, соңунда турмушка бышкан аял болуп чыгат. Ушул жерде үй бүлөдө эркектин ролу так даана көрүнбөй калгандай сезилет. Очень размыта роль мужа, да, роль отца.
Что вы увидели, какие грани вы увидели? Да, Мирим, это очень хороший вопрос. Вообще, я бы хотела назвать свой фильм «Молчание мужчин». Во время процесса съемки я искала мужчин, я хотела послушать их, и, может быть, следующая серия будет как раз-таки... Мерим, абдан жақсы сұрап өрдіңіз. Шынында, мен өз тасмамды үн қатпаған еркектер деп атауын қалаған елім. Тасман тартып жатқанда, мен біздің тасман образына лайық еркек іздедім. Мүмкін, кейінгі сериясында еркектердің образын толық ашып береміз. Біз көбінше еркек аялына жаман мәміле қылады деп ойлаймыз. Іс жүзінде мындай көрініс шындықтың бір еле жағыдыр. Мүмкін, балдарды ерте үйленуін қалап шықтым ал. Аны мына ошондой тағдырды башынан өткөргөн балдардан сураш керек. Жизни, да? Все это вот происходит от несчастья, от глубокого несчастья. Мен бул жерде аялдардын ортосундагы өз ара түшүнүүчүлүк тууралуу суроо бергим келип турат. Бул тасмада көпчүлүк келиндер алардын кайненелердин жаман мамилеси тууралуу сөз кылышкан. Иш жүзүндө кайнене деле бир мезгилде ошол жаш келиндей болуп, бирөөнүн үйүнө келип, ошондой кыйынчылыктарды башынан өткөргөн да, мени таң калтырган нерсе, эмне үчүн алар өз келиндерине жардам берип, колдоо көрсөтүштүн ордуна тескерисинче жаман мамиле кылышат. Не знаю, вот насчет свекрови я совершенно не хотела этот разрез брать, потому что это такая субъективная вещь. Билбейм, кайнене мен келин ортосундагы мамилеге кеңири токтолгон жокмун. Анткени бул абдан талаштуу жана субъективдүү маселе. Айрымдары кайненен макташса, айрымдары жамандашат. Ошондой болсо да бул тема өзүнөн өзү тасмада сөз болуп кетти. Анткени биздин каармандардын баары эле кайнене тууралуу көп айтышты. Андан улам мен бул адамдардын ортосундагы мамиле эмес, чоң эле социалдык тенденция же үй-бүлөлүк адат окшойт деп ойлоп калдым. Кимдир бирөө аялдардын укуктары биздин эркектердин жаман болуп жаткандыгынан эмес, ошондой балдарды өстүргөн ата-энелердин айынан бузулуп жатат деп бир жакшы фразаны айтты эле. Мына ушуну мен өз көзүм менен көрдүм. Аялдар ошентип тарбиялаганын. Бул жерде бирөө маанилүү фраза айткан: "Мен сени кетирем. Сен азыр үй-бүлөдөн кетесиң. Эртең балама жапжаш кыз алып берем. Кыздар көчөдө кыйрап жатат." Мына ушул фразаны өз аялдарга болгон мамилени ачык көрсөтүп жатпайбы? Кандай эркек болбосун, каалаган мезгилинде жаш кызды аларын ачыктап жатат. Бул чечүүнү талап кылган терең социалдык көйгөй. Отношение к женщине, да, что мужчина может быть любым, и в любом случае он найдет всегда молоденькую, которая готова выйти за него замуж. Это вот такая очень глубокая социальная проблема, с которой мы должны разбираться. Демек, аялдар энелер, балдарын ушинтип тарбиялап жатышат. Алар үчүн ажырашуу көйгөй эмес. Баласын таштап кетүү деле анча кыйын эмес. Баарын чечсе болот турбайбы? Вы затронули очень большую проблему вот, насчет детей, насчет безответственности. Это меня тоже просто вот до глубины души. Балдар жоопкерсиздик сыяктуу маселелер менен жүрөгүмдү оорутту. Өз келинин небереси менен кошо үйдөн кууп чыккан аялдын кичинекей балага карата эч кандай эне сезиминин болбогондугу мага өтө жаман таасир калтырды. Ошентип Кыргызстанда эч кимге кереги жок балдардын мууну пайда болууда. Анткени аларды үйдөн кууп чыгып жатат. Аларга бул балдардын кереги жок. Анткени дагы бир башка келин келип, аларга көптөгөн балдарды төрөп берип жаткандыктабы? Еще нарожают. Еще придут кучу других девушек, которые еще кучу нарожают. В этом и проблема нашего общества. Это глубокое вот это манкуртизм идет, потому что это человек, это не вещь. Взаимоотношения, брак, это очень сложные вещи. Биздин коомдун терең де жаткан көйгөйлөрдүн бири ушул маңкурттук. Анткени адам бул буйма эмес, өз ара мамиле, үй-бүлө бул татаал нерсе. Бир баланы көчөгө таштап, жаңы баланы сатып алгыдай алар буйма эмес да. Бирок тилекке каршы көбү буйум катары мамиле кылышат. Ажырашуу көйгөй болбой калган. Адамды алмаштырууга боло берет деп түшүнүшөт. Жок, бирок андай болбойт да. Ал жерде бала төрөлбөдүбү? Ошол балдардын кантип чоңоюшаарын, келечекте эмне болорун элестетүү кыйын. Сиз айтып жатасыз, ал жактагы аялдар күчтүү аялдар деп. Бул жерде биз ойлогондой татыктуу, жемиштүү бир күч деле жок. Алар өлбөстүн күнүн көрүшүүдө. Булары басмырланган адамдар. Ар бир бактысыз аял биздин коомдун көйгөйүн көбөйтүүдө. Биз баарыбыз үй-бүлө, үрп адатыбыз менен күчтүү болушубуз керек. Кыргыздардын мыкты үрп адаты, салты, өзөктүү теги болгон. Аялдардын үй-бүлөдөгү балдарды тарбиялоодогу орду чоң болгон. Эркектерге карата ар дайым сый урматтоо мамиле сакталып келген. Азыр ушул түшүнүктөрдүн орун алмашуусу болуп жатат. Жалпысынан бул көйгөйдү келечекте билим берүү маселесин жолго коюу менен гана чече алабыз. Бардык кыздарыбыз билимдүү болушу керек, алардын баары жогорку билимге ээ болуулары шарт. Алар жогорку билимге ээ болуп, бир адистикке ээ болуулары зарыл. Ошону менен алар көз карандысы боло алышат, өз жанын өздөрү бага алышат. Алар жогоруда айтылган социалдык көйгөйлөрдөн өздөрүн өздөрү коргой алышат.
Аларды эч ким 15 жашынан күйөөгө кыйнап бере албайт. Бул кыздар бизден сурашты. Биз кантип жашайбыз, кантип ушундай туңгулуктан чыксак болот деп. Алар кантип жардам бере алабыз? 5000 сом берсек 2 күн курсагын тойгузат. Андан кийин эмне кылат? İş таап берүү, бир топ акылга сыярлык чечим. Жакшы жумуш таап берүү үчүн алар билимдүү болуп, бир кесип нээси болуш керек да. Кыздарыбызды билимге ээ кылуу менен гана коомубузду мындай оорудан айыктыра алабыз.